Өлкөдө жана дүйнөдө болуп жаткан акыркы окуялар менен эфирде жаңылыктар кечээ маалымат программасы студияда Айда Исамиева саламатсыздарбы? Суусамырдагы Көкөмерен суусуна машинасы менен кошо агып кеткен үй бүлөнү издөөгө 100 ашык адам тартылды. Алардын 93 куткаруучулар, 20 ашыгы жөнөкөй тургундар. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет. Эскерте кетсем, Көкөмерен суусуна бир үй бүлө бара жаткан жол тандабас кулап кетип, дайынсыз деген маалыматтар тарагат. Ал унаада Чүй облусундагы өкүлчүлүгүнүн аппарат башчысы Молдакун Абдылдаев жубайы менен болгону айтылууда. Ал Кожомкулдун 130 жылдыгына бара жаткан деген да маалыматтар бар. Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы жол тандабаста Абдылдаев жана анын үй бүлөсү болушу ыктымал экенин четке каккан жок. Азаттык уналгысы туугандарына шилтеме кылып, машинеде 5 киши баратканын жазды. Молдакун Абдылдаев 2014-2018 жылдары президенттин жогорку кеңештеги ыйгарым укуктуу өкүлү болуп иштеген. Токмок шаарында үйлөнүү тойдо тамакка уулангандардын саны 67 адамга жетти. Бул маалыматты Саламаттык сактоо министрлиги ырастады. Той 29 июнь күнү Токмоктогу Мегаполис кафесинде болгон. Ага өлкөнүн ар региондорунан жана Россиядан бардыгы болуп 256 адам барган. Тойдон кийин 67 киши ооруканага кайрылып, 58 жаткырылды. Учурда алардын абалдары орточо оор деп бааланууда. Бейтаптардын ашказандары жуулуп, керектүү дарыларды алып жатышат, дейт Саламаттык сактоо министрлиги. Уулануунун себебин билүү үчүн тамак аштын калдыгы алынып, лабораториялык изилдөөгө жөнөтүлдү. Кыргызстанда жайык ээ салуу мезгили башталбай жатып, 30 киши сууга чөгүп каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Берилген маалыматка караганда, жыл башынан бери 57 адам сууга чөгүп кеткен. Алардын 18'e 12 жашка чыга элек балдар. Министрлик сууга түшүүдө коопсуздукту биринчи орунга коюп, балдарды көзөмөлдөн чыгарбоону эскертет. Өткөн жылы өлкөдө 134 киши сууга чөгүп каза болгон. Экс-президент менен учурдагы президенттин тиреши эмне менен аяктайт? Бул суроо учурда эң көп берилген суроо. Айрымдар акыры тынчтык келишимге келишет дешсе, кээ бирлер экөө тең аягына чейин барышат деп божомолдоп жатышат. Эксперттердин ойлору да ар тараптуу. Бийлик туура эмес кадамга барып туңгуюкка кептелди дегендер да жок эмес. Азыр саясий кырдаал кандай чечилиш мүмкүн жана чиелешкен чырга чекит качан коюлат? Кесиптешим Наргиз Асекова саясий серепчилердин сары эсебине токтолот. Эски достордун эки ажырым жолго түшкөнү ички саясаттагы былыктарды ачыктоодо, айрыкча кадр маселеси эң кооптуу экендигине бардыгынын көзү жетти көрүнөт. Кесепетинде ачык кармашка өткөн Атамбаев менен азыркы президент Сооронбай Жээнбековдун мамилеси туңгуюкка кептелди. Андыктан абалды аңдып төлгөө салган саясий серепчилер азыркы бийлик кадамдарынан адашып жаткандарын билдиришти. Бийлик Атамбаевди гана ооздуктабастан мамлекеттин биримдигин, бийликтин мамлекетти башкаруудагы натыйжалуулугун сактап калуунун аракетин көрүшү керек. Атамбаевди камоо же жоопко тартуу жалгыз максаты болбошу керек. Бийлик тараптан элге толук маалымат, түшүндүрүү болушу керек. Азыр президенттин оюн элге жеткирген команда жок сыяктуу. Ошол эле маалда азыркы бийлик Атамбаевга арткан толгон-токой кинелерин тастыктап, ачык адилеттүү териштирүүсүн жүргүзө албаса, анда абалы чатак деп укук коргоо органдарын сынга алышты. Жээнбековдо, Атамбаевда жөнөкөй кишилер эмес. Ички таарынычтарына алдырбай өйдө болушу керек болчу. Катуу таарынычтан тиреш пайда болду. Бул Кыргызстанга жакшылык алып келбейт. Бул жерден Атамбаев же Жээнбеков утпайт. Болор иш болду. Азыр кыргыз эли тергөө кандай жүрүп жатат деп карап турат. Тергөө калыс болбой баратса, Атамбаевке кошулгандар көбөйөт. Бийлик өзүн кыйын кырдаалга алып келип койду. Ал эми Атамбаевди алсыздандырам деген азыркы бийликтин аракети чийки, дейт дагы бир саясатталдоочу. Атайын операциянын убактысын бийликтегилер өткөрүп жиберишти. Азыр ал мүмкүн эмес. Анткени Атамбаев салттуу коомго, карапайым жарандарга таянууда. Жарандар менен адат кыргыздын салтына таянып, кыргыз каганатын эске салып сүйлөшүүгө киришти. Жердеш деген адамдарды чогултуп, Жээнбековдун бийлигин тааныбарында баса белгиледи. Азыркы кырдаал эски элитага каршы медиа форум алдындагы 3 июлда өтө турчу митингде дагы алдыга жылат. Бирок артка жол жок. Саясий серепчилердин баамында азыркы саясий кырдаал Кыргызстандын тарыхында сөзсүз изин калтырып, бүгүнкү окуяларга бир гана убакыт баа бере алат. Алмазбек Атамбаев акырындык менен баардык ыкманы колдонуп саясий күчүн көрсөтүүдө. Аны анын риторикасынан, жүрүм турумунан байкаса болот. Бул тирешүү сүйлөшүү, кепке келүү деңгээлинен өтүп кеткенин баардыгыбыз жакшы эле түшүнүп турабыз.
Азыр аталган кармашуу бир тараптын жеңишине алып келсе, экинчи тарабы сөзсүз утулат. Тил табышуу мүмкүн эмес. Андыктан эки тарап тең күчүнүн акырына чейин тирешет. Менимче бийликтегилер Алмазбек Атамбаев боюнча чечкиндүү позицияда турушат. Жакында аны кармаганы турушат. Кесепетинде экс-президенттин тарапташтарынын митингдери башталат. Эске салсак, эртең боло турчу митингдин негизги максаты эски элитаны жаңысына алмаштырууга чакыруу. Анын үстүнө азыркы бийлик канчалык мыйзамдуу деген маселе кабыргасынан коюлмакчы. Өткөндө Атамбаев мырза айтты, Жээнбековдун легитимдүүлүгү маселе жаратат деп. Мен легитимсиз деп мындан 2 жыл башта шайлоо бүтөрү менен айткам. Ушул пикиримде турам. Бул менин пикиримди турмуш, тарых бүгүнкү өткөрүп аткан күнүбүз өзү далилдеп келип атат. Андыктан азыркы бийлик Атамбаевка арткан толгон-токой кинелерди тастыктагандын ордуна өз легитимдүүлүгүн негиздеп берүүгө аргасыз болуп калабы деген суроо туулат. Анткени жогорку жактагылар экс-президентти макамынан ажыратып койгону менен андан ары эмне кыларын билбей атабы айтор чалабышкан мыйзам долбоорун толугу менен ишке бере албай убара тартышууда. Наргиз Асекова, Кванычбек Мамытов, Апрель телеканалы. Эртеңкиге белгиленген мыйзамсыздыкка каршы тынчтык митинги өтөт. Бул маалыматты Кыргызстан социал-демократиялык партиясынан тастыкташты. Иш-чарага канча адам катышары азырынча белгисиз, бирок Койташ айылында түзүлгөн элдик штаб нааразычылык акциясынан кийин дагы иштей берери анык дешет КСДПдан. Нааразычылык акция эртең кайсы жерде жана саат канчада өтөт? Кийинки материалды. Медиафорум имаратынын жанында аянтчада саат 4:00 башталат. Эми канча киши келиш керек бизде так маалымат жок, бирок бардык соц тармактардан өзүбүздүн партиялык уюмдар аркылуу бардыгына жарыя кылганбыз. Адакан Кимсанбаевич туура айтты. Туура айтып атат. Себеби деген ушул азыркы кырдаалды бийлик өзү ушундайга жеткирбеш керек болчу. Кол тийбестигин алуу боюнча дагы көптөгөн, эми биз аны мурунтан бери айтып атабыз, көптөгөн алешемдиктер кетти. Ооба катышат, бирок кандай сөзсүз катышат, бирок кандай ал боюнча дагы элдик штаб карап атабыз, кандайчасы туура болот деп. Мындан кийин бүгүн кечинде же болбосо эртең билинет го кандайча катышат, кандай таризде катышат. Он работает самостоятельно, например, я даже не член штаба. Это в штабе, в народном штабе представлены в основном жители ближайших сел, активисты. И поэтому они будут решать. Завтра объявлен митинг, мирный митинг. А дальше, я думаю, цели были у штаба обозначены как борьба с беззаконием, противодействие беззаконию. И, наверное, я думаю, что пока беззаконие будет продолжаться, штаб будет действовать. Бул деген биздин Кыргыз Республикасынын жарандарына конституцияда берилген, мыйзамдарда берилген биздин өзүбүздүн жарандык укугубуз. Эртең өтүүчү тынчтык митингин Республика Тажурт саясий партиясынын жаштар канаты колдойт. Анын лидери жана жаш активист Азамат Баяманов кайрылуу жасады. Анын кайрылуусун толук келтиребиз. Мен Азамат Баяманов, Республика Атажурт саясий партиясынын лидери катары бүткүл кыргызстандыктарды өлкөбүздө болуп жаткан мыйзамсыздыкка, акыйкатсыздыкка каршы турууга чакырабыз. Биз эртең жаштар медиа форумунун алдында элдик штаб уюштуруп жаткан тынчтык митингине катышабыз. Кыргызстанда биз өздөрүн элита сезген эски адамдардан абдан чарчадык. Бизге жаңы лидерлер, жаңы жаштар, жаңы ой жүгүрткөн жаштар керек. Ошондуктан өлкөбүздөгү реформаны жаңы лидерлер гана жасай алат. Ошондуктан баарыңыздарды эртең саат 16:00 медиа форум уюштуруп жаткан тынчтык митингине баарыңыздар келип, өз позицияңыздарды билдирип кетүүңүздөрдү өтүнөбүз. Биз баарыбыз бирге туруп, бул акыйкатсыздык менен, мыйзамсыздык менен күрөшүшүбүз зарыл. Анткени Кыргызстан канча жылдан бери, мына 23 жылдан бери өзгөрүүгө дуушар.
Биз ошондуктан жаштар, өлкө биздики, келечек биздики. Ошондуктан баарыңыздарды эртең саат 16:00 медиа форумунун алдынан күтөбүз. Эртең өтүшү митингтин талаптарын саясатчы Адахан Мадумаров да колдоду. Бул тууралуу ал өлкөдөгү саясий кырдаал боюнча өзүнүн видео кайрылуусунда билдирди. Мадумаров ошондой эле Алмазбек Атамбаев менен Сооронбай Жээнбековго кыргыз интеллигенциясы арачы түшүшү керектигин белгиледи. Ал эки тарапта тең айып бар экенин айтып, өлкө тынчтыгы үчүн тийиштүү кадамдарга бараарын да билдирди. Бирок кандай кадамдар экенин азырынча ачыктаган жок. Бул киши дагы калыштабынан жашырып мыйзамдарды одоно түрдө тебелеп бузуп, эбегейсиз чоң каражаттарды сарптап, элдин добушун сатып алып, адал жол менен эмес, тескери жол менен бийликке келип отурат. Эсиңиздерде болсо, Мадумаров тарабынан шайлоо бүтөөр замат, ошол күнү шайлоо жүрүп аткан күнү баса белгилеп айтылган. Эми бүгүн улам-улам соке болбой калды деген митингке келип бересизби деген чакырыктар чыгып атат. Эгерде ошол коюлуп аткан талаптарды мен колдойм ал митингдеги, бирок формасын эмес. Тарых музейи жана Чолпон Атадагы ат майдан боюнча ачылган кылмыш ишин кароо башталды. Процесс Бишкектин 1-май райондук сотунда өтүп жатат. Айыпталуучу катары президент аппаратынын жарандык өнүгү, диний жана этникалык саясат бөлүмүнүн мурунку башчысы Мира Карыбаева менен мурунку өкмөт башчы Сапар Исаков сурак берүүдө. Соттук отурумдун жүрүшүндө Исаковдун жактоочусу Нурбек Токтокунов судья Айбек Эрнис уулунун ишти карашына каршы чыкты. Адвокат иште мыйзамсыз байуунун далилдери жок. Бул сот Өмүрбек Текебаевдин ишин карап жатканда да күбөлөрдүн гана көрсөтмөлөрүнө таянып чечим чыгарып койгонун айтты. Сапар Исаков өзүнүн жактоочусун колдоп, мен сизди калыс сот деп уккам, бирок биз баарыбыз билген факт бар. Бул иш саясий мүнөзгө ээ деп белгиледи. Кеңешүүчү бөлмөгө чыгып кеткен судья бул өтүнүчтү четке какты. Коопсуз шаар камералары эми өлкөнүн бардык аймагына орнотулат. Бул тууралуу маалыматтык технологиялар жана байланыш комитетинин төрагасы Дастан Догоев билдирди. Анын айтымында долбоордун экинчи этабын кийинки жылы ишке киргизүү пландалууда. Учурда аны ишке ашыруучу компания тандоодон өтүп жатат, дейт Догоев. Эске салсак, февраль айынан тарта коопсуз шаардын биринчи этабы ишке кирген болчу. Аны тендерди утуп алган орусиялык Вега компаниясы ишке ашырган. Бирок айдоочулар айып пулдар өтө эле кымбат деп нааразычылыктарын билдирип келишет. Жаңы төрөлгөн ымыркайларга сүйүнчү пул 2 күндүн ичинде ашыкча документтерсиз бериле баштады. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинен билдиришти. Мекеменин басма сөз кызматы билдиргендей, эми мурдагыдай жашаган жеринен маалымдама жана банк эсебин ачуу талап кылынбайт. Паспорт жана баланын күбөлүгү мамкаттоо кызматынын бөлүмдөрүнө берилер замат онлайн тизмеге алынат да транзиттик эсеп ачылат. Андан ары 2 күнгө Айыл банк же РСК банктын акчаны алса болот, дейт министрлик. Эске сала кетсе, сүйүнчү акча бир бала үчүн 4000 сом. Акчаны үй бүлөлүк шартына карабай бардык жарандар ала алышат. Курман айттын болжолдуу күнү белгиленди. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын уламалар кеңеши курман айт 10 же 11 августта өтөрүн айтты. Айттын так датасы 6 августтан кийин айды кароо жөрөлгөсүнөн соң белгилүү болот. Курман айт ороза айттан кийин 70 күндөн соң белгиленет. Ал ажылык сапардын этегине туш келет. Биз даандуу пайдалуу жана накта сүт азыктарын даярдоо менен ар бир үйгө кубаныч жана ден соолук тартуулайбыз. Белая река чын жүрөктөн даярдалган, Кыргызстанда даярдалган. Кыргызстанда жакында жаңы жана чоң банк пайда болот. Ал БТА жана Бакай банктарынын биригишинен түзүлөт. Аталышы Бакай банк болушу мүмкүн, бирок азыркы учурда бул суроо каралып жатат. Акцияларын сатуу боюнча келишим түзүлдү, толук бириктирүү иштери жылдын аягына чейин бүтүп калат. Аталган банктардын кардарларын кандай жаңылыктар күтөт? Кийинки материалда.
Катардагы колдонуучулар үчүн эң биринчи артыкчылык филиалдар эки эсе көбөйөт. Быта банктын кардарлары жакында Бакай банктан тейлене баштайт. Же тескерисинче, өлкөнүн ири шаарлары менен аймактарда банктын 170 бөлүмү иштейт. Республикада филиал түйүндөрдү камтуу боюнча банк экинчи орунда турат. Ал эми уставдык капитал өлчөмү боюнча алдыңкы 3 лидердин катарында. Банктар ушул жылдын аягында биригери күтүлүүдө. Учурда биз чоң жоопкерчилик менен даярдыктарды көрүп жатабыз. Кыргыз Республикасынын тиешелүү мыйзамдарына жана улуттук банктын ченемдик актыларына ылайык иш чараларды аткаруудабыз. Азырынча акциялардын сатылышы гана катталды. БТА банктын бардык кагаздары Бакай банкка өттү. Толугу менен бириккенден кийин кардарлар жаңыдан келишим кагаздарын толтуруунун кереги жок. Мурункулары күчүндө кала берет. Карталарды алмаштыруунун да кажети жок. Мөөнөтү аяктаганга чейин карталар жарактуу болот да. Алмаштырууга убакыт келгенде жаңы үлгүдөгүлөрдү алууга мүмкүн. Кардарларга эч кандай ыңгайсыздык жаралбайт. Учурда БТА банк менен Бакай банк жалпы системада иштеп жатышат. Банкоматтардан акталай акча чыгаруу үчүн кошумча комиссия алынбайт. Банкомат менен терминалдар өлкө ичинде жетиштүү. Эки банктын биригүүсүнөн кийин жалпы саны 550-ге жетет. Это тот случай, когда эки банктын биригиши тактап айтканда 1+1, 2 эмес, 3 болот. Биз эки команда, эки коллективди бириктирүү менен таасирдүү натыйжа чыгат деп күтүп жатабыз. Бул бардык процесстерде жаңылануу болуп, чыгымдар азайып, кардарлар үчүн кызмат көрсөтүү түрүн кеңейтүү. Бакай банктын өзгөчө артыкчылыгы баалуу металдар, алтын, платина, күмүш менен операция кылууга биринчилерден болуп лицензия алган. Ошондой эле Бакай банктын кардарлары ислам каржылоо принциби аркылуу кызматтарды пайдалана алышмакчы. БТА банк ишенимдүү насия булагы менен да мактана алат. Айрым учурда пайызы жок каражат алууга мүмкүн болмокчу. Айып пулдар жана башка мамлекеттик кызмат акыларын төлөгөнгө ыңгайлуу мобилдүү банкинг дагы бар. Бириккен банктын кардарлары мындай мүмкүнчүлүк төрдүн бардыгын колдоно алышат. Бир бүтүн болгон банктын уставдык капиталы да кеңейет. Бул Евразиялык экономикалык бирликке мүчө өлкөлөрдөгү банктар арасында атаандаштыкка туруштук берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлмөкчү. Учурда бирликте кыргыз банктары үчүн минималдык талаптар каралган, бирок бирдиктүү банк мекиндигин түзүүдө. Биздин өлкөнүн насия мекемелери капитал жагынан да атаандаштыкты жеңүүсү шарт. Наши банки тоже должны быть конкурентными. Биздин банктарда атаандаш болушу керек. Биз казак, Россиянын банктары, алардын капиталы, мүмкүнчүлүктөрүнө атаандаша алгыдай мүмкүнчүлүктөргө ээ болушубуз керек. Менимче бул процесс кыргыз банктары өз артыкчылыктарга ээ болуусуна шарт түзөт. Бириккен Бакай жана БТА банктын насия пакеттери 10 миллиард сомго өсөт. Бул өлкө ичиндеги башка ири мекемелерден сырткары чет өлкөдө атаандаштык жаратууга шарт түзмөкчү. Ошондой эле жөнөкөй кардарлар үчүн насия пайызынын чендерин кыскартууга мүмкүнчүлүк берет. Аны азырынча адистер эсептешүүдө. Белгилеп кетсек, эки банк толук бириге элек болсо да, керектөөчүлөр менен кызматташуу шарттарын жакшыртуу үстүндө иштеп жатат. Өлкө ичинде акча которуу акысын азайтканы же кызматты бекер кылууну пландашууда. Гонконгто парламентте басып алган демонстранттарды полиция түндө сүрүп чыгарды. Арматура жана темир түтүктөр менен куралданган жүздөгөн адам имаратка күн мурун кирип барышкан. Демонстранттардын бул аракетин зомбулук жана вандализм деген Гонконгтун башчысы Кэрри Лам нааразычылыкка чыккан жаштарды козголоңчулар деп атады. Эскерте кетсе, күн мурун Гонконгтун Кытайдын юрисдикциясына өткөнүнүн 22 жылдыгына арналган иш чара полиция менен демонстранттардын кагылышуусу менен аяктаган. Бийликтин кылмышка шектүү адамдарды Кытайга экстрадициялоо тууралуу мыйзамды кабыл алуу планы элдин нааразычылыгын жараткан. Гонконгдо кырдаал бир айдан бери тынч элек. Желимсиз жай. Учурда мындай аталыш менен дүйнөлүк челленж башталды. Миллиондогон адамдар желим, баштык, бөтөлкө, пластик таңгактарынан бир ай бою баш тартуу өнөктүгүн колдошууда. Жаңы Зеландия жүздөгөн жылдар бою чирибеген желим баштыктарды сатууга такыр тыюу салды. Жалпысынан бүгүнкү күндө дүйнөнүн 80 ашык өлкөсү желим баштыктарды пайдалануудан баш тартты. Биз бул кадамга бара алабызбы же жокпу? Айнура Исмаилова кененирээк. Жаңы Зеландияда бир жолу колдонуучу желим баштыктарды сатууга тыюу салган петицияны 65 миң адам колдогон. Жаңы эреже талабына 70 микрон калыңдыктан ашпаган баштыктар туш келет. Соода жайларынын алдына сумкаңызды унуткан жоксузбу деген белгилер орнотулуп, жашоочулар мыйзамга баш ийүүдө.
Жаңы Зеландия пластик менен күрөштү баштады. Мурун кадимки кол баштыктарды урунчелек. Желим баштыктар ыңгайлуу. Зыяндуу нерседен арылыш керек экен. Социалдык дүйүндөрдө желим баштыкка оролуп калган жан жаныбарлардын сүрөттөрү байма-бай жарыяланып келет. Дүйнөлүк океан жылына 9 миллион тонна желим менен булганары аныкталган. Желим баштык менен дүйнө жүзү күрөшүп бүтө албай жатат. Мындан 2 ай мурун Грузия полиэтилен пакетинин бардык түрүн чыгарууга, импорттоого жана сатууга тыюу салган. Европарламентте жазында бир жолу колдонуучу идиш аяктарга 2021 жылдан тартып тыюу салган мыйзам кабыл алды. Эң алгачкылардан болуп мыйзам чегинде пластик таңгактарынан Сингапур, Тайвань жана Бангладеш баш тарткан. Чектөөгө 2000-чи жылдагы желим таштандысынан улам жүз берген суу ташкыны себеп болгон. Кийин аларга Кытай, Италия, Австралия менен Индиянын айрым штаттары кошулган. Дүйнөнүн 33 өлкөсүндө полиэтилен пакеттерин сатууга жана колдонууга тыюу бар. 53 мамлекетте жарым жартылай тыюу салынып, желим баштыктарга салыктар каралган. Дүйнө эли арыла албай жаткан желим баштык бөтөлкө Кыргызстанда да курч көйгөй. Бул өлкө түштүгү менен түндүктү байланыштырган трасса, Төө ашуу тилкеси. Таштанды жай жалаң желим баштык бөтөлкөдөн жаралган. Ал эми бул ысык көл жээгиндеги көрүнүш. А бул болсо көлдүн түбү жалаң желим баштыкка толгон. Өлкөдөгү жалпы таштандынын 26% полиэтилендден жасалган буюмдар түзөрү аныкталган. Алар канча убакытта чирип жок болоруна көз чаптырсак. Желим баштык. Полиэтилен пакетинин чирүү мөөнөтү 200 жылдан 1000 жылга чейин барат. Дүкөн супермаркеттердеги эко маркировкасы бар желим баштыктар чирип жок болушу үчүн жок дегенде 2 жыл керек. Пластик бөтөлкө 200 жылдан 1000 жылга барып чирийт деген аныктама бар. Талаа түздө ташталган бөтөлкө адам ден соолугуна коркунучтуу уу заттарды бөлүп чыгарат. Бөтөлкө чирип жок болсо да, химиялык элементтери жерде кала берет. Бир жолу колдонулуучу желим идиш аяктардын чирүү мөөнөтү өтө узак. Кофенин пластик катталган кагаз стакандары 50 жылда жок болот. Желим идиштер 500 жылдан жогору мөөнөттө чирейт. Сүт, сок куюлган картон таңгактары калыңдыгына жараша чирүү мөөнөтү 7 айдан 5 жылга чейин барат. Баарынан тез чиригени кагаз баштык, ал үчүн 1 ай жетиштүү. Желим баштыкка көнгөн коомго альтернатива катары азырынча мындай суу тийгенде эрип кете турган баштыктар же совет доорунда колдонгондой кагаз же чүпүрөктөн тигилген баштыктар сунушталууда. Айнура Исмаилова, Дмитрий Толстогузов, Апрель телеканалы. Экология маселесинен да ириде бизде саясат турат. Коомубуз жедеп саясатташып, социалдык тармактар аркылуу бийликти тепкилеп, атүгүл интернет бири-бирибиз менен жакалашуучу аянтчага да айланды. Учурда кырнеттин басымдуу бөлүгү кой таштагы кырдаалдан көзүн албай отурат. Социалдык тармактагылардын көңүлүнө арзып, сынына кабылган учурларга кесиптешим Наргиза Асекова токтолот. Азыркы аптагы ысыкта күн менен кошо саясаттагы кайнап жатат. Акыркы жаңылыктарга токтолсок, учурдагы президенттин абалы анча эмес көрүнөт. Жада калса жанындагы кеңешчиси анын саясатын колдобойм деп арызын жазып, кызматынан кетип, Койташка келип, экс-президент Алмазбек Атамбаевди колдоорун билдирди. Айбек Азыранкулов мындай чечимин төмөндөгүчө түшүндүргөн. Мен элдин нааразы болуп жатканын көрүп атам. 2006 жылдан бери КСДП партиясындамын. Баарыбыз тең чоң команданын мүчөлөрү болчубуз. Өзүмдүн отставка менен жеке позициямды билдирем. Эң сонун, анткени акыйкатсыздыкты көрүп турат. Ал эми Атамбаевка каршы чыккандар адилеттүүлүккө, мыйзамга каршылар. Ал ортодо биздин укук коргоо органдары бүткүл Кыргызстандан коррупционер таппай калгансып, кароосуз калган балдарга жардам көрсөтүп келген жаранды түрмөгө камай албай убара. Ата энесинин көзү тирүү туруп көчөдө калган балдарга үй куруп баш калкалаткан Алексей Петрушевскийди убактылуу кармоочу жайга камап коюшту. Бирок өлкөнүн активдүү жарандары жана бейөкмөт уюмдарынын өкүлдөрү колдоо иретинде социалдык тармактарда Петрушевскийге эркиндик деген уран алдында колдоо акциясын башташты. Алексей Петрушевскийге асылганыңарды койгула. Аны камаш керек деп буйрук бергендерге наалат жана уят. Балдарга жардам бергени үчүн кишини соттош. Бул акылсыздык, моралдык майыптык. Мындай жол менен Петрушевскийдин ордунда баарыбыз тең болуп калышыбыз мүмкүн. Петрушевскийге эркиндикти талап кылам. Аны кайсы күнөөсү үчүн камашты? Кароосуз балдар үчүн борбор куруп жардам берчү. Ал эми миллиондоп уурдагандар эркиндикте жыргап жүрүшөт.
Учурда Кыргызстанда элдин оосунда экс-президенттер алсак Роза Отунбаева карапайым жаран менен саламдашпай коюп анын карына кабылган. Биринчи айым башчыдан суук мамиле көргөн жаран анын аркасынан калбай барып Отунбаева тууралуу айткан ачык оюн камерага жазып калган. Роза, я что так трудно поздороваться? Роза, я что так трудно поздороваться с народом, да? Так трудно с народом поздороваться? Нет, ну я пришла, мне сказали, что вы здесь, я пришла. Тут у меня народ, я уже с народом целый день. Не, ну просто очень хотела с вами сфотографироваться. Ну а так же не делается же, правильно же? Ал эми биз болсо чет элдик жаңылыктарга өтсөк, Германиянын канцлери Ангела Меркель жаңылыктардан түшө элек. Алгач Украинанын президенти менен болгон жолугушуусунда дене бою калчылдап, элди таң калтырган көөтпөй Германиянын президенти менен болгон салтанаттуу иш-чарада ошол эле оорусу кармаган. Элге байкатпаганга аракет кылганы менен Ангела Меркель кызматынан чарчады көрүнөт. Себеп акыркы жолу Путин менен болгон эки тараптуу жолугушуусунда өз ордун таба албай кайрадан талкууга кабылды. Барнандагы бул аптада Дубайдагы эмирдин аялы таң калтырды. Тагыраагы Бириккен Араб Эмираттарынын өкмөт башчысынын жубайы эки баласын жана 40 миллион долларды алып күйөөсүнөн качып кеткен. Абышкасына таарынган айым Германиядан башпанек сурап дал ошол жакта жашынып жүрөт. Ал эми ажырашып жаткан түгөйлөрдүн айынан эки өлкө ортосунда дипломатиялык кризис башталган. Кыз эркектин ортосундагы мамиледен улам Казакстанда дагы тынч эмес. Деңиз аймагындагы мунай кенжеринде иштеген ливиялык жаран казак кызы менен бирге түшкөн сүрөтүн социалдык тармактарга жүктөгөн. Ал сүрөттү көргөн жергиликтүү жарандардын кыжыры кайнап четелдиктерди уртокмок калышкан. Кесепетинде 20-дан ашуун сырттан келген кызматкерлер медициналык жардам алууга аргасыз болушкан. Деңиздин жергиликтүү бийлиги чырды тез арада басууга аракет кылып, азырынча абал басаңдады көрүнөт. Жүрөктүн үшүн алган окуя Өзбекстанда да катталды. Ал жакта адамдарга жыктолгон аттракцион сынып, бир адамдын өмүрүн алды. Кадрда көрүнүп тургандай көлөмдүү аттракцион кишинин санын көтөрө албай койдубу, айтор экиге бөлүнүп жерге кулап 19 жашар кызды басып калган. Бизде деле кырдаал жакшы эмес. Европанын керегинен чыгып калган аттракциондорду бизге алып келишип, ондогон жылдар бою алмаштырышпайт. Абалы тууралуу унчукпай эле коёло. Ким кандай иштегенин, анын эмгегинин жемишинен билип койсо болот. Дал ушундай өңүттөгү тасма интернетте тарады. Анда автоуну айдап бара жаткан жаран мурунку кала башчы Албек Ибраимов менен азыркы мэр Азиз Суракматов тиккен бактарды салыштырган. Сурахматов тиккен бактарды көрсөтөм. Сурахматов тиккен бактар ма? Эмне демекчибиз? Саны эмес, сапаты. Чынында эле эки жээктеги бак дарактар бири биринен кадимкидей эле айырмаланып турат экен. Апта башында социалдык тармактар мына ушундай жаңылыктарга толду. Алардын түрмөгүн даярдаган Наргиз Асекова, Дмитрий Толстогузов, Хусан Гаферов, Апрель телеканалы. Ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк каналдын сайтынан жана социалдык баракчалардан YouTube, Facebook, Instagram'дан да окуңуздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Саламатта болуңуздар.